сақтаңыз, жақсы. Жайында барып келем 10 жыл болды. Осы велосипедпен ерте менен транспорт болбайт. Жумуш ордубузга келдик. Мына ушул жерде чечинип, кийинип жумуш баштайбыз. Биринчи бизди жаман көрсөткөн ушулардан шыпырбайсыңар бычактар жатат деп эметет да. Ат салам алейкум. Кечиккен жоксузбу? Жок, албетте келдим, жакшы. Бир аз убактыбыз бар, үйгө кирип кичине сүйлөшкөнгө. Макул. Эгиле жүрү. Итиңиз каппайбы? Жок, каппайт. Сиз ошо велосипед менен барып келет дегенден угуп, мен дагы велосипедим тээп алдым. Ай, жакшы да. Велосипед деген. Бала кезиңиз кайсыл жакта өттү эле? Каякта чоңойгонсуз? Бала кезим азыр Албатта Ош облусу болчу. Азыр Баткен облусунун Сүлүктү шаарында чоңойгон. Шахтерлордун шаары. Эмнеге ошол жакта чоңоюп 11 ошол жактан бүттүм. Бүтүп келип анан Мединститутта окудум 4 жыл. Анан баягы аны таштап кетип, кийин аны эмеге кооперативный техникум деп турганда жазаткан турда товар авет, завод склад болуп иштеп атам. Канча жыл болду чогуу түтүн булатып келатканыңыздарга? Түтүн булатып жатканыбызга 53 жыл болду. Чабуул канча небереңиздер бар? 2 уул 1 кызыбыз бар. 4 небереңиз бар. Бул жумушка кирип калганыңызга эмне себеп болду? Кандайча кирип калдыңыз? Келиңиз бир аз артка, тарыхка. Ушу пенсияга чыккандан кийин үйдө отурдук да, отуруп калдык. Анан эжекең да урологияда иштеши болбакта. Медсестра болуп анан бир подругасы айтып калыптыр. Албатта тазалык деп талкышка жатат, талчок жакта болчу да. Анан ошо Фере көчөсүндө. Анан ошол жакта жумуш бар дегенден анан ошол жака бардым анан барсам как раз Албатта тазалык бул жака көчүп атты шаарга Первомайский район немелерге. Анан ошол жерден оформляция этип жумушка кирип калдым. Азим деген бир мастер жигит бар экен. Анан алып келип ошол жерди көрсөттүм. Мына правдадан баштап эмеге чейин шыпырасыз. Карпинкага чейин. Жакта дипломдор бар экен. Кайсыл жактан сыйлык алдыңыз? Бардыгы эле тазалыктан. Тазалыктан, э? Акыркы кайсы жылы алдыңыз? Эсиңизде барбы? Жазылып турат. Апрелде алдыкпы? Быйыл кызыл эле бар. Быйыл эмеде баягы эме коммунальный күндөр болот го. Ошондо алдык да. Акыркысын. Ата анда убакыт болуп калды окшойт биз жумушка чыгып калган маегибизди жолдон уланталы. Сиздин жоргоңуз ушулбу? Ушул. Канча жылдан бери тээп жүрөм дедиңиз муну? 10 жылдан бери ушул. 10 жылдан бери. Ушул менен жумушка барып келебиз. Эми жолдо карата Кудай буюрса чогуу баралы. Түнкүсүн жакшы болсо керек, э? Машина аз, э? Тепкен велосипед, э? Атасы 16 жыл болду деп атасыз, э? Бул тармакта иштеп атканыңызга. Ошо 16 жылдан бери ошол эле участоктасыз да? Ошол бир эле участоктамын 16 жылдан бери. Ошол Жибек жолудан автовокзалга чейин. Бул эми велосипед эми шайтан араба деп которуп жүрөбүз. Велосипед менен эмет жүргөнүңүзгө барып келип жүргөнүңүз канча жыл жүзө болду? Велосипед мен жайында барып келем 10 жыл болду. Ошо велосипед менен эрте менен транспорт болбойт. Транспортту карап отурсаң жумушка кечигесиң. Ошо саат 3'тө чыгам, 4'төргө жетип барам жумушка. Кээ бир убакта 5'те жумуш баштайсың. Мен кайсы убакта жетсең жумушту баштай берсең боло берет. Эрте менен эл да аз,
А ушу велосипед теп жүрүп чарчабайсызбы? Жок, чарчагам кайра. Кайра жүргөл да муну мен эмет. Рахат аласың. Эртең менен таза болду. Шаарда азыр тыгын көп, андан көрө машина менен унаа менен жүргөнгө караганда ушу велосипед ыңгайлуу болсо керек, э? Ооба, ыңгайлуу да. Эл соолукка да пайда. Марттын аягынан октябрдын аягына чейин ушу шайтан арабы менен барып келем жумушка. Азыр өзүң байкап жүрөсүң. Тротуарга да жол салып койду велосипедди. Эми жумушуңузга өтсөк ата. Негизи Бишкек шаарынын тазалыгы жылдан жылга жылыш барбы айырма? Жылдан жылга оңолуп баратат. Техникалар дагы келип мында элдер дагы элдер ушул элди көндүрүш керек да мусорду урунага таштап. Ушу таңкы беште жумушту баштайсыз. Беште, бештен тогуз онго чейин, тогузга чейин иштейсиң, тогуз онго чейин. Андан кийин саат экиден барып дагы мында кагаз түшөт, бөтөлкөлөрдү таштайт, ошолорду жыйып эметесиң да, жыйып коесуң. Үйүңүзгө алыс экен, эмнеге жакыныраак жерге барып иштегиңиз келбейт? Үйгө жакыныраак участок албайсызбы? Эми ал жерде биринчи жумушка киргенде ошол жерде жумушту орун алганмын да. Ошол жерден баштаганбыз. Ошого ал жерден кетким келбейт. Коллективге көнүп калганбыз. Баарыбыз бирибиз менен бирибиз бир туугандай болуп ошолорду таштагым келбейт. Көнгөн жерден. Алыс болсо да тынчыраак барып иштеп келесиң көнгөн жерде. Ден соолук болсо иштей беребиз. Иштегенден жакшысы жок баган. Үйдө отуруп калсаң. Эми ар бир кесип ардактуу деп коет эмеспи ата? Ушу сиздин кесибиңиздин жакшы жактарын айтып берсеңиз мага. Жакшы жактары деле көп. Тазалайсың элге. Кызмат кыласың. Шаардын тазалыгын караш керек. Келинчегиңиз дагы ушул тармакта турат. Аны сиз айтып киргиздиңизби же өзү эле кирип алдыбы? Мен бул балдарга айтып, мен эжеңерди ушул жерге алгыла деп анан. Ушул жерге кирип койдунда үйдүн жаны. Ал жака бул жака бар. Автобусга түшүп жүрбөйт. Азыркы кемпирлердин баардыгы ошондон көрө жумуш кылат да паркка барып физзарядка кылат да. Мунуку физзарядка сыпыргыны алып сыпырса баардык мүчөлөрү кыймылдайт. Келдик мына жумушка, жумуш ордубузга келдик. Мына ушул жерде чечинип, кийинип жумуш баштайбыз, Кудай буюрса. Ата, мүмкүн болсо мен дагы бир сыпырга алып сизге жардам берсем болот да? Болот. Могу формалардан бири кийип алайын. Бул сыпыргаларыңыз канча убакытка жетет бул? Бир жума, бир жарым жумага жетет. Бир жумага. Алып келип берип турат да тигил жактан. Ооба, чийди алып келип берет, өзүбүз жасайбыз. Краштатага ана кайсы жерден баштайсыз жумушту? Сиздики кайсынан баштап? Эшик көчү тротуар шыпырабыз, андан кийин тордун жанынан баштайбыз. Ар бир кесип ардактуу деп айтылат эмеспи? Ансыгандай биз бүгүн Рашид ата менен маек куруп ушу жумушу менен таанышалы деп жүрөбүз. Сыпырып коюу мындай сөз менен айтыш оңой, бирок мына Рашид ата менен чогуу сыпырып эки жакты тазалап атам, бирок негедир меники окшошпой жатат да. Рашид ата 16 жылдан бери мына ушул тармакта, ушул участокто иштеп бүт баарын жаттап калган сыяктуу. Моларды тергичекти маегибиз уланталы. Сиздерге тоскоолдук жаратып же болбосо мусор таштап койсо, сиз аларды айтканда жаман көргөн учурлар болобу? Сизди тескерисинче жек көрүп же болбосо жаман сөздөрдү айткан учурлар кездешеби? Тимандайлар болот. Кээ бир убакта мисалы үчүн машина жууп кеткенден кийин кээ бир эме остановкаларга жетпей калат да эмелер. Суу. Анан остановканы эмне кыласың? Анан чаңытып шыпырасың да. Ушу чаңытып шыпырганда суу сээп шыпырбайсыңбы дегендер болот. Ким өзү билип турат бул. Бул сууну каяктан алып келип шыпырасың, ага канча эме керек. Машина менен остановкага жеткизе шыпырса ошону
шпырганда чаңдап албайт, элден да тилип байсың да. Көбүрөөр ошондой убактар болот. Көбүнчө мол жакта тамекинин калдыктары экен, э? Тамеки ошо айдоочулар кетип атып эле таштайт да. Бул биздин биринчи бизди жаман көрсөткөн ушулар да, шпыргайсыңар бычоктор жатат деп эметет да. Мен негизи мына ортоңку газондорду да караймын да. Анан келип отуруп бөтөлкөлөрүн пакеттерин таштап кетет. Анан анысы эрте менен таштап кетсе эч нерсе эмес. Жумуштан үйгө кетип калгандан кийин отуруп таштап кетет, чоңдор өтөт анан. Ал жериңде тазалап алыпсың деп жатат, кагаздарың жатат, бөтөлкөң жатат дегендер болот. Кээ бир убакта эми бир бөтөлкө жатса деле көрсөлөр чоңдорго эме да. Эми ошону албаптыр деген болот да. Ошондойлор болот. Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр көрүп болгондой, бияктан бир калп айтпасам бир 5-6 метр бастык ушундай тамекинин калдыктары аябай көп экен. Бул менимче айдоочуларга, айдоочуларга тиешелүү болсо керек. Урматтуу айдоочулар, ушул тамеки тартсаңыздар дагы ушул калдыктарын таштабай машинеңиздин бир жерине коюп, анан атайын ушу мусор таштоочу урналарга, таштанып таштоочу урналарга таштасаңыздар, мына өзүңүздөр көргөндөй, мына 75-ке чыккан атабыз ушу сиздердин тамеки тартып терезеден акырын ыргытып кеткениңиздерди таңкы саат 5-10 чейин тазалайт. Ошондуктан ар бир кесипти эмгегин баалап, өзүңүздөр дагы жыйынтык чыгарсаңыздар деген ойдомун. Ушунун өзүнүн түйшүгү болот эмеспи ата? Ушул жумуштан тазадым болду, эми үйгө эле жатайынчы деген убакыттар болду беле? Андай убакыт болгон жок эч убакта. Себеби ал жумушту эмет иштегенден кийин жасашың керек, анан эс алыш керек, аны кылбаш керек деген болбойт. Балдарыңыз ата болду, эми карыды, эми үйдө эле отура бер деген дагы сөздөрдү куура андай сөздөр күндө болуп турат. Ал таштай эми жат, жатканда эмне кыласың? Бул дагы тамекинин кабы экен. Тачкаларын да ыргыта берет. Эмне деп жооп бересиз ушул балдарыңызга? Жатканда эмне кыласыңар эми? Бирок болсо да өзүбүзгө кененирээк тууган урук бар, дос жоролор бар, эми силерди карап эле отура беребизби? Силердин өзүңөрдүн үй бүлөңөр бар. Биз пока алтысаныбыз аман, күчүбүз бар, иштеп турбадык. Үйдө жаткан менен ал болбойт, эмне кыласың үйдө? Кылайын десең жумуш жок үйдө деле. Бардык эле адамдар иштегиси келет, бирок ошо ал күчү жок байкуштар отурат да үйдө бар. Айлык акы боюнча эмгегиңиздер бааланып жатабы? Анча деле бааланбайт го балам. Бааланса айлыкты 20-30 миң кылып койсо деле болот да. Эми биз пенсионерлер бизге билинбейт, а жаштарга кыйын да. 20-30 миң менен баласын багалап азыр дейт, семьясын кармайбы. Ошон үчүн жаштарга кыйын бул жумушта иштегенге. Сиздин кошумча пенсияңыз бар, ошон үчүн сизге көп билинбейт экен да? Бизге боло берет бул жумуш, жаштарга кыйын. Эртеден кечке бул жумуш менен жүрө берсе балдарды ким карайт, багат? Суу сеп кетсе шыпырганга ыңгайлуу окшойт, э? Чаңдабай, э? Чаңдабайт да, элге деле жаман көрүнбөйт. Да, анча көңүл бурчу эмес эле тазалыктын жумушчуларына. Азыр мына 4-5 жылдан бери жакшы карап атышат, айлыкты убагында берет. Мына кийимдерди эмеге жумушчу кийимдерди да убагында берип турат. Мына 4-5 жыл мына эме жилеттерди алмаштырат, самын берет, колкап берет дегенде. Мына эме азыр эметип атат дагы бут кийим, анан дагы
жаңы униформа беребиз деп эметип ататтар, тиктирип заказ бердик деп ошентип ататтар. Кышкы соорураак болсо керек, э? Ушундан деле эми эң оор убакыты ушу жай эме күзүндө. Жалбырак түшкөн убакта кыйын болот. Күндө жалбырак түшөт, күндө шыпырыш керек, аны эгер эмесе саат сайын шыпырып туруш керек. А бул кесипти өзүңүз кандай баалайсыз? Бул кесип бир жагдан оор, бир жагдан баягы өзүң кылган жумушуңа өзүң жакшы эмесең өзүң ыраазы болосуң. Элдер ыраазы болот. Кээ бирөөлөр рахмат айтып кетсе, кээ бирөөлөр урушуп кетет, жаңытасың деп. Ушунда болсо көбүнчө рахмат айтаттар. Жолдорду тазалап коесуңар, мына башканга ыңгайлуу дегендер болот. Сиз өзүңүз ошо 16 жылдык эмгегиңиз ушул жакта өтүптүр да, ушул участокто. Ошо эмгегим макталып атат деп бүгүнкү күнү айта аласызбы? Эми элдер баалайт аны, элдер келип айтпайт да. Эми кээ бирөөлөр рахмат айтып өтөт. Кээ бирөөлөр рахмат айткандар көбүрөөк болот да. Ушу сиздин иштеп аткан жумуштун мындай баш сөзү тазалык сенден башталат деп атпайбы? Ошо негизи эле ошо тазалык боюнча ошо шаар тургундарына кайрылууңуз барбы? Эми шаар тургундарына эмне бул? Эгер ошолор ушу таштандыларды таштабаса, мына көбүнчө мына жашоочулар жок дегенде эшигин алдын тазалап жок койсо ошол деле элге деле өзүнө деле бир жагынан жакшы жан тазалыктагы жумуштарга деле бираз жардам болот. Бизде андай болбойт, эшигине эмесине короосуна кирди, бүттү, бул жак меники эмес, эшигинин ошо короосунун жанында тазалап айттар. Баягы эмеди айткан экен, дедушкасы менен небереси кетип атат. Дедушка, дедушка, он мусорщик, где ты? Нет, сынок, это не мусорщик, мы мусорщик, он порядок наводит, наш мусор убирает. Это мы мусорщики, деген экен. Ошон үчүн кээ бирөөлөр таштабайт, бирөө таштаса да, кээ бир жаш кичине балдар ошону алып барып мусорго таштап коетдер. Кээ бирөөлөр ошентип, ошолорду көрүп ыраазы болосуң. Кээ бир убакта. Ар бир кесип ардактуу дегендей, мына биз бүгүнкү биздин эмгек жолу программабызда 75 жаштагы Рашид атанын бүгүнкү күнү кылып жаткан эмгегин ачып бергенге аракет кылдык. Албетте, тазалык баарыбызга керек. Азия ТВнын эмгек жолу программасынын кийинки чыгарылышынан жолу кычакты саламат атыңыздар.